Айрым мени критикалап аткан ошо депутаттардын арасындагылар жылына бир 34 миллиард сом чогултса, азыр биздин салыкчылар айына 30 миллиарддын тегерегинде чогултуп атат да. Менин ордума келем деген эр кулдар бар, алар ошо налоговый комитеттин дагы төрагасы болуп жүргөн, алар вообще жылына 24 миллиард сом чогултчу. 24 миллиард сом. Жанагы мен салыктарды айтпадымбы, биз бир да салык өзгөрткөн жокпуз да. Биз азыр жылына, былтыр 158 миллиард сомду салыкчылар чогултту да. Бул почти 2 миллиард долларды салыкчылар чогултуп койду. Мурун бул акчанын баары каяка кетип аткан? Көрүнгөнүн чөнтөгүнө кетип аткан, тышкы мамлекеттерге кетип аткан, бирөөлөрдү олигарх кылыш үчүн берип аткан. Мына ошол акчанын баары азыр мына бюджетке келип атат. Ошол эле Кумтөрдөн 400 тонна алтын казып кетип атканда унчукпай жүрүшкөн. Азыр кыргыз өкмөтүндө, улуттук банкта 45 тонна алтын жатат десек, койчу, калп айтып атышат дейт да. Анан барып баягы депутаттардын баарына көрсөтүп чыкпадыкпы биз.